Саламатсыздарбы? Соңғы дүйнөлүк жаңылыктар топтому менен тааныштырып, Нияз Ашматов. Америка Кошмо Штаттарынын президенти Дональд Трамп Иранга каршы аскердик чараларга барбайм деп үмүттөнөрүн билдирди. Ал ошондой эле Тегеран менен өзөктүк келишим боюнча андан ары сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүнү пландап жатканын айтты. Азыр биз Иранга чындыгында көп сандаган кемелерди жөнөтүп жатабыз. Жана келишим түзөбүз деп үмүттөнөбүз. Эгер келишим түзсөк, бул жакшы. Эгер келишим түзбөсөк, эмне болорун көрөбүз. Ошол эле учурда америкалык Drop News басылмасы бир нече булактарга шилтеме берип, Трамп ушул дем алыш күндөрү Иранга кол салууга даяр экенин, өлкөгө биринчи соккулар 1 февраль жекшемби күнү жасалышы мүмкүн экенин билдирди. Иран кол салуу болсо дароо катуу жооп берерин айтып, ошол эле учурда сүйлөшүүгө да даяр экенин маалымдаган. Ал арада АКШнын чоң аскердик күчү аймакка чогулду. Ирандын улуттук коопсуздук боюнча жогорку кеңешинин катчысы Ларри Джани Орусиянын президенти Путин менен жолугушуу үчүн Москвага келди. Ал эми Ирандын тышкы иштер министри Аракчи Түркияга барды. АКШнын президенти Дональд Трамп Орусия угатышууну белгилүү бир убакытка токтотууга макул болгонун билдирди. Трамп аба ырайы кескин суук болуп кеткенге байланыштуу угатышуу убактылуу токтотулушу мүмкүн деп маалымдаган. Украинанын президенти Владимир Зеленский Трамп жарыялаган келишимдин аткарылышын күтүп жатканын айтып, Москва аны аткарабы же жокпу алдыдагы күндөр көрсөтөт деп кошумчалады. Андан кийин кечки кайрылуусунда Зеленский Вашингтонго мындай демилге үчүн ыраазычылыгын билдирип, муну Орусиянын энергетикалык буталарга соок куруусун токтотуу деп мүнөздөдү. АКШ Израиль менен Хамастын ортосундагы согушту токтотуунун кийинки этабы жүрүп жатканын билдирди. Министрлер кабинетинин жыйынында журналисттерге сүйлөп жатып, АКШнын президенти Дональд Трамп Хамас курал-жарактан баш тартууга даярданып жатканын, бул кадам Израиль менен угатышууну токтотууда чоң жетишкендик болушу мүмкүндүгүн айткан. Бирок Хамастын жогорку даражалуу өкүлү Трамптын айткандарын четке кагып, Хамас куралсызданууга макул болгон жок жана мындай шарт тууралуу бизге түз айтышкан эмес деп билдирди. Өткөн аптада АКШ Газаны кайра куруу жана жаңы башкаруу органын түзүү сыяктуу пландын экинчи этабына тездик менен өтүп жатканын билдирген. Жаңы Зеландия АКШнын президенти Дональд Трамптын Тынчтык кеңешине кошулуу чакырыгын четке какты. Муну менен Жаңы Зеландия, Франция, Норвегия жана Хорватия сыяктуу өлкөлөргө кошулуп, сунушту четке кагууда. Бирок ал окуяларды көзөмөлдөй берерин билдирди. Трамп өткөн аптанын башында Газадагы угатышууну токтотуу үчүн иштелип чыккан Тынчтык кеңешине расмий түрдө кол койгон. Трамптын чек ара кызматынын башчысы эки америкалыктын атып өлтүрүлүшүнө байланыштуу коомчулукта нааразычылыктар чыккандан кийин айрым федералдык агенттер Миннеаполистен чыгарылышы мүмкүн деп билдирди. Бирок ал иммиграцияны көзөмөлдөө улана берерин айткан. Миннеаполистин мэри Джейкоб Фрей президент Дональд Трамптын Миннеаполисте жана АКШ боюнча иммиграцияны көзөмөлдөө боюнча күчөтүлгөн чараларын токтотууга чакырды. Ал ушул окуядан улам демонстранттар менен иммиграция агенттеринин ортосунда күн сайын бир нече жума бою кагылышуулар болуп көткөнүн белгиледи. Трамп метро толкуну деп аталган депортациялоо акциясын өткөрүү үчүн аймакка 3000ге жакын куралданган федералдык жана чек ара агенттерин жөнөткөндөн бери Миннеаполис жана Сент-Пол шаарларында башаламандыктар болуп келет. АКШнын президенти Дональд Трамп Британияга кайрылып, Кытай менен бизнес жүргүзүүдөн сак болууга чакырды жана ал абдан кооптуу кадам экенин эскертти. Кеннеди борборундагы тасманын бет ачар учурунда Трамптан Британия менен Кытайдын ортосундагы бизнес жаатындагы кызматташуу тууралуу сурашкан. Буга Трамп Канаданын Кытай менен бизнес жүргүзүүсү андан да кооптуу деп эсептей турганын айтты. Ага чейин Британиянын премьер-министри Кир Стар менен Канаданын премьер-министри Марк Хани жакында эки тараптуу мамилелерди чыңдоо үчүн Кытайга барып келишти. Түндүк Кореянын лидери Ким Чен Ын быйыл ири масштабтуу курулуш долбоорлорун, анын ичинде бир эле учурда 20 аймакта өнөр жай заводдорун куруу максатын койгону кабарланууда. Мындай демилге өлкө маанилүү партиялык курултайга даярданып жаткан учурда жарыяланды. Түндүк Корея жакында чоң саясий максаттарды коюу үчүн бийликтеги Жумушчу партиясынын 9-чу партиялык курултайын өткөрүүгө даярданып жатат. Жапонияда балдар өз жанын кыйган учурлардын саны рекорддук көрсөткүчкө жетти. Өкмөттүн маалыматтары көрсөткөндөй 2025 жылы 532 бала өз жанын кыйган. Бул тарыхтагы эң жогорку көрсөткүч жана ал экинчи жылы катары менен жогору бойдон калууда. Мындай көрсөткүч тарыхый жогорку чекке жетти. Жапонияда өз жанын кыйгандардын жалпы саны акыркы 40 жылдан ашык убакыттагы эң төмөнкү деңгээлге жеткенине карабастан, суицид учурлары уланып жатат. Балдар саясаты боюнча министр Хоши Кикавада мындай кырдаал коомдо олуттуу көйгөй жаратаарын айтты. Адистери болсо мындай көрсөткүчтөргө өзгөчө тынчсызданып жатканын айтышууда.
Бангладеш менен Пакистандын ортосундагы түз каттамдар 14 жылдан кийин кайра жанданды. Бул эки өлкө 1971-жылы бөлүнгөндөн бери ортодо кайра достук мамиле пайда болгонунан кабар берет. Дакка менен Карачинин ортосундагы түз каттамдар эми жумасына 2 жолу аткарылат. Bangladesh Airlines улуттук авиакомпаниясы бейшемби күнү Карачиге учуп, 2012-жылдан берки биринчи үзгүлтүксүз каттам болду. Авиакомпаниялардын кайра жанданышы сооданы жана коммерцияны өнүктүрүүгө, маалымат алмашууларды жандантууга жана эки өлкөнүн ортосундагы маданий байланыштарды өнүктүрүүгө жардам берерин билдирди. 2012-жылдан бери Бангладеш менен Пакистандын ортосундагы саякатчылар Туба жана Дха сыяктуу Перс булуңунун борборлору аркылуу туташтыруучу каттамдарды колдонууга аргасыз болуп келишкен. Москва bir айдын ичинде 3-чү метеорологиялык рекорд койду. Тагыраак айтканда, bir күндө жааган кар 1977-жылы белгиленген мурунку рекордтон ашып өттү. 2 күндүн ичинде Борбор калаада 27 мм жаан-чачын болду. Бул айлык норманын жарымынан көбүн түзөт. Орусиянын башкы аба ырайы бюросунун маалыматы боюнча, январдын айынын башынан бери 76,2 мм жаан-чачын катталган. Метеорологдордун айтымында Борбор калаада кардын калыңдыгы 60 сантиметрден ашты. Бирок Москванын көчөлөрүндөгү адамдар андан ырахат алып жатканы байкалган. Орусияда кар калың жаап, катуу суук болуп жаткан чакта Аргентинада күн катуу ысып, токойлор күйүп жатат. Өлкө Чолила шаарынын айланасындагы бир нече токой өрттөрү менен күрөшүүдө. Шамал катуу согуп, күн ысып жаткандыктан тилсиз жоо менен күрөшүү кыйын болууда. Мындан улам өкмөт өзгөчө кырдаал жарыялууга аргасыз болду. Өзгөчө кырдаалдар боюнча кызматкерлердин айтымында, тез өзгөрүп жаткан шамал өрт өчүрүүчүлөрдү артка чегинүүгө мажбурлап, бригадаларды коркунучка кептеди. Аймакта температура 36 градус Цельсийге жетип, катуу кургакчылык болуп жаткандыктан эскертүү жарыяланды. Ал эми түтүндөн улам көрүнүүнүн начардыгы жумуштарга өз кедергисин тийгизүүдө. Жума күнү доллар турукташкандан кийин алтындын баасы бир аз түштү. Бирок металл дагы эле 1980-жылдан берки эң жогорку чекке жетти. Алтындын баасы $5590 ашып, жаңы рекорд койгондон кийин дээрлик 1%га төмөндөдү. Ошого карабастан январ айында баалар 24%дан ашык көтөрүлдү. Ага инвесторлор геосаясий жана экономикалык туруксуздук себеп болуп жатканын айтышууда. Күмүш рекордтук жогорку көрсөткүчкө жетип, бир аз арзандаганы байкалды. АКШ доллары бейшемби күнү негизги валюталарга карата арзандады. Анткени инвесторлор АКШтын экономикалык жана соода саясатына тынчсызданып жатышат. Федералдык резерв бир аз колдоо көрсөткөнгө карабастан, доллар иенге жана еврого карата төмөндөдү. Ак үйдүн доллар боюнча ар кандай маалыматы жана федералдык резервге ким жетекчи болуп келери бүдөмүк болуп жаткандыктан рынокто туруксуздук болууда. Nvidia, Amazon жана Microsoft компаниялары OpenAI-га $60 миллиард чейин инвестиция салуу боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатышат. Маалыматка ылайык, Nvidia $30 миллиард чейин инвестиция салууну талкуулап келет. Ал эми Microsoft 10 миллиардга жетпеген каражат салууну карап жатат. Жана Amazon жаңы демөөрчү катары $20 миллиард ашык инвестиция салышы мүмкүн. Жаңы баяндамада жакында OpenAI компаниясына инвестиция салынарына аз калгандыктан анын акциялары жогорулап жатканы айтылат. Америкалык канадалык актриса Кэтрин О'Хара 71 жашында каза болду. Ал Голливуддун популярдуу Үйдө жалгыз тасмасында уурулардан коргонгон Кевин аттуу баланын апасынын ролу менен белгилүү. О'Хара өзүнүн кесиптик карьерасын 1970-жылдардын ортосунда өзү туулуп өскөн Канадада комедиялык телешоуларга катышып баштаган. Ал жөн гана актриса эмес, ошондой эле телепрограммалардын жазуучусу болгон. Ал үчүн 1982-жылы биринчи Эмми сыйлыгын алган. Сиздер дүйнөлүк жаңылыктар топтому менен тааныша алыңыздар. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча сак саламат болуңуздар.